Түш ой ат үстүндө кеп уланды. Жай күнү көңүл куунак деди. Кагандын оң канатында ак сакалы белге жетип жайкалган карыя. Ага куйругу улаш келаткан жаш нөөкөр собол салганга ашыкты. Нече күн ашуу ашып, суу кечтик, жоону чаптык, айткылачы, не ырыскы таптык? Көптү көргөн кыраа кылыгын кылып, карыя жооп күттүрбөдү. Жааган жамгыр чөпкө ырыс, көпөлөк конгонго гүл ырыс. Ымыркай эмген эненин эмчеги ырыс. Ымыркай тай-тай басса ырыс. Ооруганга айыккан ырыс. Жоготконго тапкан ырыс. Жетимге башынан сылаган ырыс. Жесирге абалын сураган ырыс. Кайгыргандын көңүлүн көтөргөн ырыс. Карыганда уул кыздын урматын көргөн ырыс. Кырсык келбеген күнгө ырыс. Эгин мол болгон жерге ырыс. Төл аман турса малга ырыс. Баш аманы жанга ырыс. Таң атканда сайраган булбул ырыс. Күлүгү чыкса сайыпкерге ырыскы. Жаш түгөйгө ашыгына жеткени ырыскы. Ар кимдин жылдызына жараша маңдайына ырыскысы жазылган. А биз азыр ырыскыны ээрге өңөрүп баратабыз. Ата журттун жерин коргоп, айылга аман соо жетсек, ошол бизге ырыскы. Ырыскы барында билинбейт, жоголсо табылбайт. Үркөр жылдыз тээ маңдайда. Ырыскыңды теппең, кесирленбең. Ырысыңды көтөрө бил, сыйды кармаң. Балдарыңды каргышка калтырбаң. Эби жок мактанбаң. Сөз да соңуна чыкты. Каныбек Иманалиев, Каганат.